Кыргызстанда вебкам студияларды уюштурган деген шек менен кармаган Даниил Ажиевден 500 000 доллар алынды. Интернетте тараган Ажиев 44 миллион сом казынага демөөрчүлүк катары төктү деген маалымат жалган. Бул турасында УКМК билдирет. Жогордагы 500 000 долларды Ажиевтердин жакындары аны камактан бошотуу үчүн тергөөчүлөрдү сатып алмак болуп сунушташкан. Учурда бул суммага жана анын мындан башка көптөгөн мүлктөрүнө карата чектөө коюлду. Ажиевдин иши боюнча тергөө аяктап калды. Жакын арада анын иши сотко жөнөтүлөт. Буга чейин ал ээлик кылган 3 чоң студияда тинтүү жүргөндө 30 оператор жана атайын түзүлгөн интернет сайттарда акчага интимдик кызматтарды көрсөтүү үчүн колдонулган 80 компьютер табылган. Анын көп суммада киреш алып турганы жана ага моделделген кыздар тартылчу. Кызматкерлер болжол менен 18 жаштан 25 жашка чейинкилер бири дегенде 300 жакын аныкталган.